Мынакей, Кочой акамы көрүп калдык. Азыр эле биз жакта жүргөн экен, айланып келип калыптыр. Чай ичкен келип калдым жерге. Кочой ака, аттар эмне болду, ака? Аттарды айгыр койдум быйыл. Бошоп калдыңыз? Бошоп. Кысталак чыккан экен ошо Өзбекстандан. Ушулар менен кичине иш кылдык. Үйдө иш бар деди кичине. Ушулар менен жүрөт. Анда бул жак усталар. Эле. Кандай, эмне иш кылдырдыңыз, ака? Лестница кылдырдым. Жакшыбы? Кичине жакшы кылат экен, иштери жакшы. Кичине баягы жооп беришет экен да баары. Жакшы. 4 жылдан бери кылсак деген иштери. Анда реклама кылып кошуп кетейин. Анда биз дагы эми себепкер болуп калсак, эл пайдаланып калса, жакшы да. 1-2 ай ушул жерде жүрөбүз деп атышат өздөрү. Жакшы. Анда мага жанагы үйдө жасаган иштеринен кичине сүрөттөрдөн жөнөтүп койсоңуз, Алланын ыраазычылыгы үчүн чыгарып коебуз. Өзүңүз тынчсызбы? Ден соолуктар жакшыбы? Сезонго даярданасызбы кайра? Ооба эми. Айгырларды кайсыл айдан кармайсыз кайра? Айгырды ушу августта кармайбыз эми. Августта кармалат. Жетишеби? Ооба. Хан. Жетишет. Жетишет, э? Берки Сургоёндун үйүрүнөн канча кулун түштү, ака, эркектеринен? Эркектеринен төртөө түштү. Төртөө түштүбү? Сатыла тургандар барбы? Ооба, сатабыз биз да. Карап жүргөндөн сатабыз эми. Номерди айтып кетсеңиз болот. 508 менен 90 50 90. 90 50 90. Мынакей, Сургоёнду койгон чоң үйүргө. Төрт эркек дедиңиз, э? Төрт эркек мына. Буюрса, күзүндө ошо. Хан Саратты койдук, анан өзүм чоң Таратты койдум. Хан ошол мына Сургоён жүргөн үйүргө кеттиби, хан? Ошого кетти. Жакшы. Анан Мүрчү укам чапкан дагы хан бар эле бир, ошону койдук. Үч үйүр койдук да быйыл. Бирок хан быйыл результаты өтө чоң болду, ака, э? Кандай жыйындарда жүрдүңүз? Жарап турган атты чоң улактарда минсең, эми андан өткөн бакыт жок болсо керек, э? «Кочой палбан, Кочой палбан» деп эле видеолоруңуз келип калып атты. Буюрса, быйыл дрон алып коем. Үстүдөн тартам го, ака. Ушундай кыл эми. Жакшы. Өзбекстандан акам чыкты эле жантырып. Уста болчу да, өтө күчтүү уста. Эми Устабы? Анан лестницасын кылып берди. Жанагы биринчи этаждан экинчи этажга. Экинчи этажга чыкканда тагында немеси жок болот да алиги. Стойкасы жок да. Ушундай кылып кылат. Анан иши өтө зор. Сиздин үйүңүздү кылды. Меникин кылып берди. Кудай кааласа, тааныш. Тааныйм, а. Ишеничтүү. Ака, өзүңүздү тааныштырып өтүң, анда биздин көрүүчүлөргө сизди реклама кылып кетейин. Эми баягы билген нерсеңи, көргөн нерсеңи элге көрсөтүп калыш керек да. Биз Намангандан чыктык. Намангандан. Наманган. Жакшы. Анча жылдан, 15-20 жылдан ушул иштер менен шугулданабыз да. Кудай кааласа, ишимизге жооп кылабыз. Жакшы. Сыпатты чыройлуу кылып беребиз. Сиз ошондо бир гана жанагы лестницаларды кыласызбы? Лестница, Крыша. Крыша, бассейн. Кыскасы, уста иштеринин баарын кыласыз. Кудай кааласа. Лестница, анан крыша, анан бассейн, үчөөнө жакшы жооп берет экен да. Анан Жакшы. башкаларына анча жооп бере албайм дейт. Ошо үчөөнү кандай фасондо болсо кыла берем дейт. Жакшы. Ака, аты жөнүңүздү ким дедиңиз? Атым Махмуджон. Меники Жантөрө. Таанышып коелу, э? Ушул жерден болобуз биз. Махмут ака. Махмут ака, бул немелери кандай болот? Жана услугалар, уста акылары, Услугалар энди жойго карап келишилет да. Чоң, кичине, бийик, пас, э? Шундай. Кудай кааласа, Бир хил цена болмойт. мен өзүмө эми бассейн керек болуп атат эле. Как раз бошосоңуз. Фигурасыга карап, анакасыга карап ушул цена болот да. Жакшы. Номерин айтып коеюн. Алла ыраазы болсун. Жаңы номерин. 0223 менен экен. 54 06 61. Мына ушул номер буюрса сиздики иштейт. 223 менен экен. Башынан дагы бир кайталап коюңуз. 0 неден көрсөтүп койсоң болобу? Мынакей номер. Кочой ака, сиз менен экен да буюрса? Ооба, меники бүтүп, анан 1-2 ай ушул жерде жүрөм деп атат да. Меники бүтүштү, кудай кааласа, зор болот. Жакшы. Махмутжан дедиңизби, ака? Иштериңизге ийгилик болсун. Дагы беркиндей шубак, беркиндей усталар деле бар болсо керек, э? Бар, иншалла. Кыскасы, эмне жумуш керек болсо, кайрылса, решать этесиз. Иншалла. А, жакшы. Акабыз Ноокенде экен пока, Ошой бабамдын жанында экен. Балдар жетиштүү болсо керек. Уста балдар, э? Болду. А буюрса, бизде деле жакында кичине стройка көздөп койдук эле. Болсо айтабыз, мен өзүм дагы. Беремиз, колунан келгенче чыгарып. Жакшы. Мына ушундай болду, достор. Ушул видеону сөзсүз бөлүшүп кетиңиздер, лайктан басыңыздар. Мына жаз келип, бар жогубуз эле стройка кылып атат окшойбуз. Кимге уста керек болсо, кайрылсаңыздар, өзгөчө мындай лестницалар менен ишешет экен, бассейн. Буюрса, ишеничтүү. Материалды алып бересиздер, саласыздар, уже бүтүрөсүздөр. Ценалары дагы мына арзан деди. Салам алейкум, рахматуллахи ва баракатух.